Мүнүшкөр алгыр куштарды таптаган, аларды аңдарга сала турган киши. Мүнүшкөрдүн эң барктуусу бүркүтчү болгон. Ал уядан алынган бала бүркүттү колго үйрөтөт. Колго үйрөтүлгөн бүркүт биринчиден ээсинин чакырыгына үйрөтүлөт. Чакырыкка келген сайын бүркүткө бир кесимден эт сугунтуу керек. Экинчиден, бүркүт узун жипке байланган түлкүнүн жерге сүйрүлгөн куйругун учуп барып басып калууга көндүрүлөт. Баскан сайын эт сугунтууну унутпоо керек. Томого кийгизилет. Үчүнчүдөн, мүнүшкөрдүн шакирти саман шкалып, даярдалган түлкүнүн терисин узун жипке байлап ат менен сүйрөтүп жөнөйт. Мүнүшкөр колунда конуп турган бүркүттүн томогосун алганда, ал түлкүнү учуп барып басып калат. Бөлтүрүк, түлкүнүн бачкиси, бөжөк сыяктуу аңдарды түрүүлөй чокутуп оозандырышат. Бул бала бүркүттү оозандыруу деп аталат. Ошентип мүнүшкөрлүк өнөргө үйрөнөт. Кармалган бүркүткө адегенде томого салып, аны кермеге кондурат. Уйкусун алып, ач кармайт. Бир нече күндөн кийин эпке келип чакырганга келет.